коронавирус инфекциясының жайылуусун алдын алуу максатында жер-жерлерде зыянсыздандыруу иштери уланууда. Соклук районундагы имараттардын сырты жана борбордук көчөлөрү мезгил-мезгили менен дезинфекцияланып жатат. Бул иштер үчүн Соклук райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкерлери жана эки техника тартылган. Дезинфекция иштерин жүргүзүүдөбүз күнүгө. Ошо Соклук районунун айылдарына, имараттарга, базарларга, базарларды бир жумада эки жолудан дезинфекция кылуудабыз азыркы учурда. Ошо хлор менен дезинфекция кылып атабыз. Анан көчөлөрдү. Коомдук транспорт жана базарларда илдетти жугузуп алуу коркунучу жогору. Андыктан тиешелүү кызматкерлер райондун эл көп топтолгон жайларында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп көзөмөлдөшүүдө. Ошондой эле Соклук райондун борбордук базарында дезинфекциялык туннель орнотулган жатат. Эртеңден тарта базарга кирип бара жаткан ар бир адам аталган туннель аркылуу өтүп баштайт. Дезинфекционный туннель коюлуп жатат. Базардын кирип чыгып атканы баардык жарандарды обработка, дезинфекция кылынат. Кудай буюрса бүгүн азыр коюлуп жатат. Бүт соц аймактар, базарлар, магазиндин баары бүгүнкү күндө дезинфекциялары график менен жүрүп жатат. Алгоритм негизинде. Соклук районунда бир катар ири базарлар бар. Аларда жумасына эки жолу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери дезинфекциялоо иштерин жүргүзүүдө. Бул аракеттер тургундардын коопсуздугу үчүн жасалууда. Андыктан жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жарандарды бул иштерди түшүнүү менен кабыл алып, өз ден соолугуна жоопкерчилик менен мамиле жасоого чакырат. Автандил Бактыбеков, Тилек Дайырбеков, СТВ, Соклук району. Необходимо и далее сохранять санитарно-гигиенические нормы карантинного режима. Кант шаарында эл көп топтолгон жайларда орнотулган атайын аппарат тургундарды санитардык эрежелерди сактоого чакырып, жоопкерчиликтүү болуун эскертүүдө. Мындай аракеттер коронавирус инфекциясынын жайылуусун алдын алуу максатында жасалган. Расмий маалымат боюнча 22 миңден ашык калкы бар калаада имараттардын сыртын, көчөлөрдү дезинфекциялоо иштери дагы мезгил-мезгили менен жүрүүдө. Шаардык ыкчам штаб ишин жүргүзүп атат, токтоткон жок. Ошол менен бирге биздин коомдук тамактануу жайларда, коом элибиз көп жүргөн жерлерде, соода түйүндөрүндө, базарларда жумасына эки жолу сан обработкалар өтүп атат. Азыр өзүңөр маалым көбөй болгондой коомдук транспортто дагы ушундай көзөмөл жумуштар бар, көзөмөлгө алынып, көзөмөлдө турат. Шаардагы дүкөндөр, банктар жана башка калкты тейлөө борборлору өз калыбында иштеп жатат. Аларда санитардык эрежелердин сакталышына көзөмөл күчөтүлгөн. Баймабай жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тарабынан рейдтер уюштурулуп, эрежеге баш ийбегендерге мыйзам чегинде чаралар көрүлүүдө. Сан врачтар менен биргеликте рейд иштери да жүргүзүлүп атат. Тилекке каршы кээ бир адамдар сакталган эмелерге эскертмелер, түшүндүрүү иштери да жүрүп атат. Азыр өзүңөр көбө болдуңар, жанакы аудио записьтерди дагы ушу эл көп чогулган жерлерге да коюлуп атат. Элге ушу маалыматты туура жеткирүү максатында. Андан тышкары жеке ишкерлер болобу, жанакы тамактанууча мен айткандай кафелер, эмелерге болсо ограничениялар коюлган. Азыр баар тең көзөмөлдөп турат бүгүнкү күндө. Коомдук транспортто вирусту жугузуп алуу коркунучу жогору. Андыктан унаалар каттамга чыгаар алдында сөзсүз түрдө дезинфекцияланып, айдоочунун ден соолугунун абалы текшерилип турат. Шаар ичинен сырткары тургундар жеке маселелери жана жумушка баруу максатында Бишкекке көп катташат. Эл ташыган айдоочулар өздөрүнө жүктөлгөн жоопкерчиликти түшүнүп, баардык санитардык эрежелерди сактап жаткандыгын айтышат. Баарыбызды текшерет. Эртең менен антисептик кылып баарыбыз чыгабыз. Маскабыз бар. Маска жок элдерди түшүрбөйбүз. Пастыдейнам салбаганга аракет кылып атабыз. Жолдон киши албай, посттон жакшылап өтүп, жакшы иштегенге болушунча аракет кылып атабыз. Соблюдаем все техники безопасности. Вот. Антисептик, хлор вода, маски. Возим один рейс туда, один рейс Дордой. Все, работы нету. Кант шаарындагы жана Ысык-Ата районундагы базарларда жумасына эки жолу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери дезинфекциялоо иштерин жүргүзүүдө. Бул аракеттер жарандардын коопсуздугу үчүн жасалып жатат. Автандил Бактыбеков, Жаркынбек Казыбеков, СТВ, Ысык-Ата району. Өлкөдө COVID-19 илдети күч алып жаткандыгына байланыштуу Чүй облусу боюнча эл көп топтолгон базарларда, коомдук транспорттордо, дүкөн кафелерде байнабай зыянсыздандыруу аракети көрүлүүдө. Бул жолу Жайыл районунун ыкчам штабы тарабынан жергиликтүү калкка түшүндүрүү иштери жүрүп, ири базарлар дезинфекцияланды. Bu
бүгүнкү күндө тажы вирусуна иш-чаралар боюнча Каралта шаар көзгөчө кырдаалдар бөлүмү тарабынан базар комдор менен биргеликте Каралта шаарында базарларда зыянсыздандыруу иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Бүгүнкү күнү 22 июнда эртең менен курулуш базарында зыянсыздандыруу иш-чаралары жүргүзүлдү. Азыр болсо ушул жерде эркин базарында жана биздин жашылча оптовый базар дүң базарда ошондой эле автозапчасть базарында бүгүнкү күндө дезинфекция иш-чаралары жүргүзүлөт. Учурда Каралта шаарындагы чоң базарлар 1-чи жана 4-чү күндөрү жабылып, зыянсыздандырылып турат. Бул иш аракетке соодагерлер түшүнү менен караса дейт вице-мэр Эмил Орозбаков. Анткени илдетти жугузуп алуунун коркунучу базарларда жогору. Убакыт менен пайдаланып калып кетмекчибиз. Биздин жетекчилерге, базардардын жетекчилерине ушундай түшүнүктүү көз караш кылып, дезинфекция өткөзүп, биздин жашоочулардын ден соолугун сактаганга, ошондой эле биздин Каралта шаарынын конокторуна биз кайрылмакчыбыз. Ошол күндөрдү бизге Каралта шаарынын базарларына келгенге аракет кылсын, чтоб бул күндөрү биздин базардар почти жетпесин да, келбесин. Жайыл району боюнча иш алып барган ыкчам штаб базарлар менен биргеликте коомдук транспорттордо, дүкөндөрдө санитардык нормалардын сакталышын көзөмөлдөп, күнүгө рейд өткөрүшүүдө. Рейд учурунда мынакей биз баштаганыбызга мынакей 4-5 күн болуп калды. Ошондой эле мынакей тиешелүү санэпидстанциянын кызматкерлери менен, ошондой эле жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен биргелешип мына кыдырып атабыз. Ошондой эле мына протоколдор түзүлүп атат. Тиешелүү жерлерге штрафтар киргизилет. Анан ошондой эле жүргүнчүлөр боюнча мынакей бизде чоң-чоң пассажирский автобаза бар. Ошондой эле маршруткалар менен түшүндүрүштөп, ГАИнын кызматкерлери менен биргеликте маршруткаларды токтотуп, аларга да талапты коюп атабыз, что маршруткада ушу түшкөн кишилер маскасы жок кирбөө боюнча. Мындан тышкары жума сайын Жайыл районунун ар бир көчөсүндө да дезинфекциялоо иштери жүрүүдө. Кырдаал калыбына келмейинче аймакта зыянсыздандыруу иштери байбай жүргүзүлүп турмакчы. Бул аракеттер элдин саламаттыгы үчүн гана жасалып жатат. Нурай Кайратова, Жаркынбек Казыбеков, СТВ, Жайыл району.